Салам, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын жалпы көрүүчүлөрү! Бүгүн биз сиздерге Ош базарындагы, борбордук экинчи Ош базарындагы унаа базарлардын ичиндеги жалпы кымбат жана ошондой эле арзан унаалардын баардыгын сиздерге сунуштап, көргөзүп бермекчибиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар, достор. Унаа базардын кире беришиндеги оң жак тарабында мындай эки окшошкон трактор бар экен: бири кызыл цветте, бири жашыл цветте. Кирип кетип аткан унаа базардын алдындагы көрүүчүлөрдүн көз жоосун алат деп ишендире алам, анткени бул шаймандары менен кошо элдин кызматына жарай турган тракторлор экен. Бул жашыл цветтеги трактор 16 аттын күчүнө барабар экен күчтүүлүгү, ал эми бул сары трактор 17 аттын күчүнө барабар экен. Японскийби бул? Японский экен, бушный, иштетилген, кадимкидей эле иштеп жүргөн трактор экен. Мунун баасын канча дедиңиз? 350 деди. Ал эми бул жашыл трактордун баасы канча мунун? Заводдон түз келген экен абам колуна, 2022-жылы чыгарылган экен, 16 аттын күчүнө барабар. Русич экен трактордун аты, Россияда чыгарылыптыр. Жүргүзүп бересизби муну, көргөзүп бересизби? Баасын канча дейсиз болушу, мындай түшүп бересизби? Келиштирип беребиз да. Эгерде кимде ким эрте жазга келе жаткан жыйын терин иштерине керектүү деп трактор издеп жаткан болсо, ушул тракторду алсаңыздар болот, сиздердин керегиңиздерге жарайт. Кандай шаймандары бар? Ооба, бул эмне кылып берет? Кесекти, турпакты майдалап берет экен. Наркы трактордо деле ушундай шайман бар экен. Кошумча башка шаймандарды кошсо болот да, бирок алып кошсоңуздар болот экен. Болушу, бул баанын келиши 330 экен, бирок сүйлөшсөңүздөр болот. А бул трактор 350 экен. Мынакей, достор, ушул эгерде эки трактордун бирөөсү жаккан болсо же экөөсү жаккан болсо, сиздердин акчаңыздарга, капчыгыңыздарга туура келген болсо, мына ага менен байланыша берсеңиздер болот. Номериңизди айтып койсоңуз, аба. 73 менен. 0773 менен. 71. 71 94. 14. 14. Ооба, достор, ошол агам айткан номерлерге байланышып, ушул тракторлорду алып кетиңиздер.